Досманбет Батырбашиев атындагы Жалдабар мектеп-гимназиясынын мугалими Иманбекова Наргиза. Саламатсыңарбы балдар? Бүгүнкү сабакка маанайыңар жакшыбы? Азыр кайсыл мезгил? Ооба, туура айтасыңар, жаз мезгили. Анда эмесе көңүлүңөрдү алтын эрежеге бура. Сабакты кунт коюп үйрөнөбүз. Өз ара пикирибизди так билдирүүгө аракет жасайбыз. Бүгүнкү өтө турган темабыз жомокчулар, манасчылар, акындар, элдин тарбиячылары. Сабактын максаты: жомокчулар, манасчылар, акындар, элдин тарбиячылары жөнүндө билесиңер, көп маалымат аласыңар, ата салтын билип, улантууга тарбияланасыңар. Эмесе балдар, мен силерге жомокчулар, манасчылар, акындар жөнүндө маалымат берем. Кыргыз ооз-эки чыгармаларында кара сөз менен айтылган жомокторду, эл арасында айтылган жомокторду жана эл арасындагы жайылтылган сөздөрдү адам баласы жомокчу деп атаган. Жалпысынан кыргыз эл эпосторунда дастанды, аткаруучуларды, манасчыларды да жомокчулар деп аташкан. Жомок ооз-эки чыгармачылыкта кеңири тараган. Көбүнчө ойдон чыгарылган окуяларды апыртмалуу, фантазиялуу кылып чагылдырган. Көпчүлүк жомокчуларда нравалык тарбия жатат. Адамдардын сараңдыгы, ачкөздүгү, акылсыздыгы жана ошол эле учурда достукка бекемдиги, боорукердиги чагылдырылат. Демек жомокчуларды жалпысынан манасчылар деп да айтышат. Кыргыздарды кыргыз кылып сактап келген манас болсо, дастандын дастандыгын тааныткан манасчылар болгон. Дастанды биринчи айткан адам Жайсаң ырчы. Жайсаң ырчы манастын боз үйүнүн жасалгасын жарым күн айтчу экен. Демек Жайсаң ырчы манасчыда болгон. Ошондой эле манасчылардын катарына Сагынбай Орозбаков, Саякбай Каралаев кирген. Бүгүнкү күндө да Уркаш Мамбеталиев жана башка манасчылар бар. Төкмө акындар болсо чындыкты, калыстыкты айтып өлкөдөгү окуяларга кайдыгер караган эмес. Андай акындарга Токтогул Сатылганов, Нурак Абдрахманов, Эстебес Турсуналиевдер кирген. Бүгүнкү сабактан көптөгөн маалыматтарды алдыңар деп ойлойм. Сак саламатта калыңар.